Каныбек, жеңишиңиздер кут болсун! Рахмат. Оюн талаасы сиздер үчүн кандай өттү? Оюн талаасы оор эле өттү. Буюрса, каршылаш командасы деле күчтүү командалар экен. Команданын эң улуусу сиз экенсиз, эң кичүүсү сизден 15 жаш кичүү жигиттер экен. Команда менен кандай мындай, ал жигиттер менен сүйлөшүп, команда ынтымак жагы? Мурун кийин аралашып жүргөнгө ынтымак жагы жакшы, ынтымак, балдардын ынтымагы жакшы, буюрса. Нарында баягы оюндарда чогуу эле ойноп жүргөн жигиттер. Чогуу ойноп жүргөн жигиттер, буюрса, жакшы, ынтымактары да жакшы балдардын. Баягы команданын улуусу катары сизден кеп кеңештерин сурап калышабы жигиттер? Кеп кеңештерин, кандай кылсак, кандай болот деп сурап атышат. Колдон келишинче үйрөтүп атабыз. Каныбек, баягы защитниктер көбүнчө эле силер өз милдетиңерди аткарасыңар да, защитадасыңар, улак колго тийбейт дегендей жабышасыңар, бирок баягы тайказанга салуу жагы чабуулчуларда да. Анан оюнга кирип, улак салбай чыкканыңарда кандай, мындай нормалдуу эле нерсеби бул? Ооба, эми тиги балдар салып турса, биз бери жакта коргоп турабыз да. Көбүнчө милдет бизде да, коргош милдет. Коргоочулардан көпчүлүк, коргоочулар негизи эле камера артында көрүнбөй калат да. Чабуулчулар гана улак салып аткандары көрүнөт, алардын сүрөттөрү, алардын видеолору чыгат дегендей. Силер көп учурда көрүнбөй каласыңар негизи. Ооба, көп учурда көрүнбөй калабыз. Анан баары командалык оюнда коргоочу коргоп бериш керек, тигилерге улак жулуп бериш керек, биздин милдет ошол да. Бул Эр Намыс командасы мына быйыл эле түптөлүп, Нарын областынан жаңы чыккан команда, бирок баягы жылдыздуу курам болуп, эл алдында мындай жакшы баягы оюндарын көрсөтүп, элге таанылып баштады десем болот. Бул команданын келечегин кандай элестетесиз? Буюрса, келечеги алдыда го, жакшы, жаш балдар бүт, эң улуусу менен. Буюрса, дагы алдыда жакшы жеңиштер бар буюрса деп ойлойм да. Балдар жакшы, Нарын тамдалып келген балдар ошо. Быйыл Нарындан үч команда чыкты. Терилип мыктылары баягы Намыс командасына кетти, андан кийинки калган жигиттерди Эр Намыс алып калды, андан кийин Соңкөл түзүлдү. Бул үч команданын жигиттери боюнча эмнелерди айтып бересиз? Үч команданын жигиттери боюнча үчөөнүн жигиттери тең мыкты жигиттер, буюрса, бүт тамдалган жигиттер, Нарындан чыккан балдар бүт жакшы жигиттер. Алга, Нарын, алга! Жакшы. Жалпы Эр Намыстын көрөрмандарына, анан жетекчилерге эмне айтасыз? Ушу эмеден Намыс, Эр Намыстын жетекчилерине чоң рахмат. Ушул тик туруп балдар үчүн эмнени гана кылбады, ошолорго рахмат. Кыргыз элине рахмат. Чоң рахмат сизге маегиңизге. Мыкты коргоочулукту аткарып, ат үстүндө аман болуңуздар. Силерге да рахмат.